Жапаров, Айсулуу менен Акжолго Манас орденин ыйгарып, унаа жана 10 миллион сом берди. Кыргызстандык балбан кыз Айсулуу Тыныбекова менен грек-рим күрөшүнүн балбаны Акжол Махмудов 2-чи даражадагы Манас ордени менен сыйланып, 10 миллион сомдук акчалай сыйлык алды. Мындан сырткары Таяу тарап 4 унаа белекке берилди. Өз кезегинде Айсулуу Тыныбекова президенттин колдоосуна ыраазычылык билдирип, 2024 жылы Парижде өтүүчү Олимпиада оюндарына катышаарын билдирди. Ушундай эле сыйлык менен грек-рим күрөшүнөн Олимпиаданын күмүш медалын уткан Акжол Махмудовко да берилди. Азыркы тапта ал Арча мамлекеттик резиденциясында президенттин Олимпиаданын байги ээлерин сыйлоо аземи өтүп жатат. Эске салсак, Токиодо өткөн Олимпиада оюндарында Акжол Махмудов грек-рим күрөшү менен Айсулуу Тыныбекова кыз келиндер күрөшү күмүш медаль утушкан. Ал эми Мээрим Жуманазарова кыз келиндер күрөшү коло медаль алып байгелүү орунду ээлеген. Саламатсыздарбы, урматтуу Токио Олимпиада оюндарынын байги ээлери, урматтуу машыктыруучулар жана бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары. Биринчи кезекте Токио шаарында өткөн 32-чи жайкы Олимпиада оюндарына татыктуу катышып, ийгилик жаратып, мекенибизге жеңиш тартуулап кайтып келишиңиздер менен чын дилимден куттуктаймын. Сиздер өлкө намысын бек кармап, темирде эрк жана мыкты чеберчилик менен натыйжа көрсөттүңүздөр. Жеңишти камсыз кылууда канчалаган убакыт сарптап, тынымсыз эмгек кылып отуруп Кыргызстандын намысына жарап бердиңиздер. Чын жүрөгү менен күйөрмандык кылган бардык кыргызстандыктардын атынан мен деген дүйнө өлкөлөрдүн арасында Кыргызстанды татыктуу таанытып, ийгиликтүү таймаш көрсөткөндүгүңүздөр үчүн терең ыраазычылыгымды билдиремин. Сиздер багындырган ийгиликтер, дүйнөлүк деңгээлдеги сиздер камсыз кылган жеңиш албетте эчен деген спортчуларыбыздын, миллиондогон мекендештерибиздин жүрөгүн толкундатып, көкүрөктөрүндө оргуштаган сыймыктануунун сезимдерин жаратты. Сиздер спорттун босогосун аттаган жаш спортчуларга эле эмес, спортту сүйгөн, спорттогу жетишкендиктерди көрүп рахат алган миллиондогон кыргызстандыктарга дем берип, шыктандырып, мекенге болгон сүйүүлөрүн арттырдыңыздар. Ошентип Токио Олимпиадасы аяктады. Алдыда Париж 2024 жылкы Олимпиада оюндары турат. Кыргызстаныбыздын туусун желбиреткен жеңиштерди алып келүү үчүн туптуура 3 жылдык катуу машыгууларга кирип жатасыздар. Мындай ийгиликтерге жетебиз десек, бир гана күрөштүн түрлөрүн эмес, жеңил жана оор атлетика, бокс, сууда сүзүү сыяктуу спорттун башка түрлөрүнө да басым жасообуз керек. Аталган спорттун түрлөрү боюнча өлкөбүздө спорттук мектептерибиз бар. Чоң-чоң эл аралык мелдештердеги алтын, күмүш, коло медалдарды камсыз кылган спортчуларыбыздын чыгып жатканы ага далил. Урматтуу спортчулар, сиздер эң негизгиси катышуу дегендей Олимпиада оюндарынын жөн гана катышуучулар эмес, мекенибиздин желегин желбиретип, гимнибиздин жаңырышына умтулуу менен пьедесталга да жете аларыңарды далилдеп көрсөттүңүздөр. Биздин жалпы максатыбыз 2024 жылдагы Париж Олимпиада оюндарында биринчи орундарды камсыз кылуу болуп саналат. Спортчуларыбыз бир алтын гана эмес, бир нече байгелүү орундарды да жеңе аларына бекем ишенемин. Себеби кыргыз спортчулары руху күчтүү, максаты бийик жана намыска бек уул кыздардан. Ал эми мамлекет тарабынан спортчуларыбызга эл аралык спорт майданында ийгиликтерди жаратуусу үчүн зарыл болгон шарттарды түзүүгө бардык күч аракеттер жумшалат деп ишендирип кете аламын. Анткени спорт тармагын өнүктүрүү, массалык жана кесипкөй спортту өнүктүрүү мамлекеттин саясатынын маанилүү багыттарынын бири. Уважаемые призеры и участники Олимпийских игр, тренеры, прежде всего, искренне поздравляю вас с достойным выступлением на 32-х Олимпийских играх и хочу поблагодарить вас за то, что вы с честью прошли через очень суровые испытания. Вы показали высочайшее мастерство, проявили лучшие волевые качества. И от имени всех кыргызстанских болельщиков благодарю вас за ваше выступление. Ваши достижения, безусловно, я думаю, вы все сами это хорошо понимаете, наполняли сердца миллионов болельщиков нашей страны гордостью за свою страну, за наших спортсменов, которым покоряются самые трудные высоты. Вы вдохновляли миллионы наших болельщиков, не только тех, кто занимается спортом, а тех, кто просто любит спорт и с удовольствием наблюдает за спортивными достижениями наших атлетов.
Олимпиада в Токио завершена. Начинается обратный отсчет до Парижа 2024. Впереди 3 года упорных тренировок. Надо сделать акцент не только на виды борьбы, но и на легкую и тяжелую атлетику, бокс, плавание и другие виды спорта. По этим видам спорта в Кыргызстане великолепная школа. Тому доказательство медали, высшие пробы на крупных международных соревнованиях. Вы показали, что можете не просто быть участником Олимпийских игр, но и попасть на пьедестал. Наша общая цель – это золото на Олимпийских играх в Париже в 2024 году. Я верю, что наши спортсмены могут завоевать золото и не одно. Со своей стороны, государство приложит все усилия для создания необходимых условий для победы наших спортсменов на международной спортивной арене. Развитие спортивной инфраструктуры, развитие спорта, высших достижений и массового спорта будет неотъемлемой задачей государства. Спасибо за внимание.